Ассаламу алейкум, машина кеш каналынын көрүүчүлөрү. Ош шаарында жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаа сатылууда Hyundai Grandeur 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, бензин, коробка, автомат. Баасы канча деп атасың? 17,000. 17,000 доллар айтылыш баасы. Эми ички сырткы абалынан баштайбыз. Алдынан парктроник датчиктери бар. Мындай линзалар да, дальний ближний дагы. Дөңгөлөктөрү все сезонка, ушундай өзүнүн оригинал куюлган диштеринде. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Ачкычсыз кирүү баскычы. Аркасынан да сонарлар бар. Камера. Бул дагы мындай баскычы, ушинтип багажник ачылат. Так, азыр багажнигин дагы жакшыраак көрсөтөм. Ага чейин сырткы абалын бир сыйра айландырып көрсөтөйүн. Алдыңкы жүргүнчү тараптан да эшигине ачкычсыз кирүү баскычы бар. Так, салонун өтөлү эми. Азыр унаа от алып жүргүзүп турат. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу бар. Электро күзгүлөр жыйылу баскычы менен кошо, ошол мен айтып аткан көзгө көрүнбөгөн аймактар башкаруунун өчүрүп жандыруу бар. Мультируль, круиз контроль, чуркаганы 92757 километр көрсөтүп атат. Монитор навигациясы менен классикалык саат, эки аймактуу климат, старт, стоп. Бул жакта Drive Mode, Sport, Eco, Norma режимдерге которуу баскычы, Auto Hold, электроручник, парктрониктерди өчүрүп жандыруу жана камера. Камераны бассаңыз, бул дайыма ушундай көрсөтүп турат. Баскычы. Анан алдыңкы отуруштарында 3 позицияда жылуутуу жана вентиляция бар. Анан рулун жылуутуусу бар. Рулу айтмакчы, заводской кожада. Отуруштар электро жылдыргычтарда, мындай массажер дагы бар экен. Кожалары жакшы абалда. Аркаңкы орундуктарын көрсөтөйүн. Ушундай. Эки позицияда жылытуу бар. Так, бул жакта мындай чыканак тирегичи, USB гаджеттер, разъём бар, гаджеттер зарядтоо жана ортоңку тоннель. Бул жакта дагы узун габариттүү эмес жүктөрдү жүктөсө болот, салып алып. Анан аркаңкы орундуктарында мындай чөнтөкчөлөрү дагы бар. Алдыңкы орундуктардын арка тарабында дегеним. Так. Мына багажнигі да кыйла кенен. Бул жакта органайзер, мынакей домкрат, баллон ключ. Өз ордунда. Заводской мынандай заклепкалары турат. Жагдап турат. Мына азыр моторун атсак жагын көрсөтөлү. Газовый упорлордо теплоизоляция, мына резина өз ордунда. Так, бул жака барып алып лонжероны бүтөйүн. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын жана опцияларын кошо айта кеттик. Баасын дагы бир кайталап кетейин. 17,000 доллар айтылыш баасы. Алмашуу жолдору барбы? Бар экен. Малолитражкаларга дейт. Кайсы жакта болот бул? Ош эле. Ош шаарынын өзүндө. Жаңы эле келген окшойт өзү, э? Ооба. Кошумчалап айта турган сөздөр? Жок, э? Анда маалымат кагазын көрсөткөнчө 12 дагы ээсин байланыш номерин айта кетейин. Мынакей 0773 39 01 77 номеринде. WhatsApp барбы? WhatsApp номер ушунда бар экен. Машина кези каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, ушундай өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар
Унаңыздарды өзіңіздер фотоға жана видеоға тартып, біздің WhatsApp номер 701-118-118-ге жөнетсеңіздер, жариялап шығарып бергені ардайым даярыбыз. Видеоңызға лайк басыңыздар, көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат.